Кыргыз элибиз ушу тынч болсун, жакшылык болуп кетсин, баары заман оңолуп кетсин. Жаштарга өмүр берсин, ыман берсин, карыларга ден соолук берсин, ушу тынч аман жүрө берели. Кыргызстан эми өнүксүн, өссүн Кыргызстан. Мындан буяка жакшы балдар өссүн, жаштар өссүн, ынтымакта болсун, заманыбыз тынч болсун. Заман тынч болсун баарынан. Тынч аман болуп, ушу заман тынч болуп, айттан айтка эмдиги жылкы айттарга жетелик. Жакшы жүрөлүк. Мына үй бүлөңөрдө тынч болуп, мээде тойлор болсун. Келин келсин, кыз берелик. Тойлор болуп, ушу тойлорго күбө болуп катышалык биз. Байбиче болуп отуралык. Алла. Ден соолуктарыңыз оорубаңыз. Алардан. Салам алейкум. Кулагы коюшат, э? Жакшыбы? Ага. Салам айтасыз, а? Бүгүн биз курмандык чалдык элек. Могу эме кылып коесуздар, э? Дуа кылып коесуздар, иншалла. Дуа кылып турмайбыз эжеге. Эже, ким бар экен? Ассалам алейкум, кандайсыз? Айт майрамдар менен. Айт майрам болсун. Аба кандай? Тынчпы? Ден соолук жакшыбы? Канчадасыз? Үйдөгүлөр жакшымы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Тынч болуң. Өзүңүздөр? Туруп биз отуруп жакшы. Аба кандай? Аба каякта? Ана ятып приступ берип, кечеден бери ыйлап отуруп. Ошонко болду. Ооруп атабы? Эми ушунун кечээ ишке алып чыгышты, болбой жана алып кирдик. Такыр баспай калдыбы? Басмайапты. Басмайапты. Эми басмай көп. Биз бүгүн курмандык чалдык элек. Биз бүгүн эже курмандык чалдык элек. Бүгүн сиздерди эстеп, сиздердин дубаңыздарды алайлы деп атайын келдик элек, Кудай кааласа. Анан могу сосетиңизге кирсем, сосетиңиз жок экен. Жашап атабызбы? Жашашапты. Жашайт, э? Ошо сосетиңиз келгенде муну соседке берип коесуз. Майли, майли. А? Мынакей, буга. Жо, азыр муздак жер холодильникке коюп туруң, антип байлабаңыз, дымдап дымдап коюп. А? Неме болуп калса? Майли. Эми дуа берип коюңуз бизге. Тан жонлор sog' bo'lsin, iloyim, elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, siz ham tan jonlari sog' bo'lsin. Iloyim, nima niyatda qilgan bo'lsanglar, niyatlarga yetinglar. Yana shu kun, shu oylarga eson omon yetaylik. Yuz ko'rish nasib qilsin Allohim. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Qilganlaringizga Alloh rozi bo'lsin. Kimki yordam qilgan bo'lsa, tan jonlari sog' bo'lsin, umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin Allohim. Berganlariga rozi bo'lsin, keyin qadaminglarga rozi bo'linglar. Ilohim, tan joninglar sog' bo'lsin. Allohim, elimiz tinch bo'lsin. Ооба, кудай ден соолук берсин, э, жакшы болуп кетсин, кыжаалат болбоңуздар. Mana shu jinday nima bo'lgan taqdirda ham, o'tib qolsa ham, o'tmasa ham. Атайын кудай жыйналып коелу деп, дубаңызды салып коелу да, иншалла, дуба кылып коесуздар, тамак кылып коесуздар. Тааныйсыз мени, чейин келип кеткем, а дуа кылып жакшы туруңуздар, э. Аякпы? Эне, жана телефонуңузга чалсам, кызыңыз алып больницадабыз дегенден азыр бул жака келип калдым. Бүгүн Курман айтка курбандык чалдык элек. Бол эт, энеке. Үйгө алып барып, неберелериңизге, балдарыңызга жакшы тамак кылып бересиз. Анан эжебизди өткөндө Жумагүл эжени больницага сүйлөшүп жаткырган элек. Ошол убакта больницага жакшына эле басып келди эле. Больницага эме кылып, колуна 5000 сом акча берип, андан сырткары бүт дары дармектерди ошол аптекадан аласыз деп сүйлөшүп кеткенбиз. Ал аптекадан 10 000 канча сомдук дары алыптыр. Кудай кааласа, ал дарыны эртең толугу менен төлөйбүз. Анан мен азыр эмнерге 2000 канча сомдук, 2700 сомдук башта. 2700. 2700 сомдук дары алдым. Азыр ушул дары аябай кызыңызга керектүү дары экен, эне. Андан сырткары биз бүгүн ошо курмандык чалып, анан, эне, азыр кызыңыздын абалы кудай кааласа жакшы болот. Кыжаалат болбоңуз. Мен кечээ ошо Медлайнга леченияга жаткырганда сонун эле басып жүргөн. Сонун эле басып келген. Сонун эле врачка жолуктуруп, кирип, жакшынакай болду эле. Азыр реанимацияга түшүп калыптыр. Эми бул боор оорусу чындыгында оор оор экен да. Мен сиздерди коомчулукка алып чыкканыма ушу почти 5-6 ай болуп калды. Бирок ошол убакта сиздерге донор табыңыздар, донор керек, донор эле болсо калганына киришсе, кудай кааласа, жеңилден бүтөт деп айтып эле келатам. Донор чыкпай атты. Донор болсо, кудай кааласа, балким Индияга алып барып эмкиче келип калар белек. Эми үмүттү үзбөй туралы, кудай кааласа, жакшы болуп чыгат, э. Жакшы болуп чыгат. Андан сырткары азыр кызыңызга ошол керектүү дарыларын алдым. Тапшырдык. Эртең ошол жердеги 10 000 сомдук дарыңызды дагы төлөйбүз. Анан эртеден бери ушул жерде отурат экенсиз. Өзүңүздүн керектүү нерсеңизге жаратасыз, маңыз. 5000 сом. Азыр дагы бир нерселерге керектүү болуп калган болсо жаратасыз, э. Анан кудай кааласа, сиздердин дубаңыздарды Аллах Таалам түздөн түз кабыл кылат сөзсүз. Сөзсүз кызыңыз жакшы болот. Ниетти бекем кылып, үмүттү үзбөңүз. Мейлиңизби? Жакшы болот баары. Урматтуу бир туугандар, 11 баланы төрөгөн мына энекебизди больницанын алдында азыр бүгүн айт күнү жолугуп турабыз. Биз айт күнү курмандык чалып, аябай муктаж болгон элибизге ошо курмандыкка чалынган малдын, бодо малдын эттерин таркатып жүрөбүз. Тилекке каршы мен бул жерде азыр көпкө тура албай, дагы машинада эттер бар, аларды да жеткиришим керек даректерине. Ошондуктан азыр энебиздин кызына кирип кабар алып чыктым. Врачына да жолугуп чыктым. Кудай кааласа, эми үмүттү үзбөй турсак, чындыгында бирок абалы оор. Ачыгын эле айтыш керек, абалы оор, бирок баардыгыбыз маанайды түшүрбөстөн, анан эжеге киргенде дагы жаман сөз сүйлөбөстөн жакшы сөз сүйлөп туралы. Аябай абалы оорлор да Индияга барып жакшы болуп кайткан учурлар болгон. Кудай кааласа, кызыңыз жакшы болуп калса, бүгүнкү карантинден чыгып алган болсок, донор таап алган болсок, кудай кааласа, бул кыйынчылык күндөр да артта калар иншалла. Үмүттү үзбөй туруңуз, энеке, жакшы болот иншалла. Келиңиз, эми дуба кылып бериңиз. Өмүрүң узун болсун. Ушинтип элдин керегине жарап жүрө бер. Бактылуу бол, өмүрлүү бол, балам. Рахмат, кыжаалат болбоңуз, эне. Менден капа болгонсуп турасыз, капа болбоңуз, ишим көп, жолуга албай. Бирок Жумагүл эжени тез тез эле сурап турчумун. Кечээ күнү больницага жаткырып койсок дагы, бир балаңыз чалып, айттан кийин жатпайбы деп суранып атат. Баягы айт керекпи же ден соолук керекпи деп балаңызды уруштум. Давай жатыш керек деп жаткырсак дагы, ошол жерде да укпай. Мындай врачтын айтканын угуш керек, эжеке. Мына кызыңыз дагы эми көр тирликтин айынан ооруп атса да, иштеп жүрүп алды да. Иштеп жүрүп алды. Иштеп жүрүп алды, ден соолугун карабай, ден соолугун баягындай аябастан, ошол көр тирликтин айынан иштеп жүрүп алды да, өзүнө кыйын болуп калды. Инсандарына жардам берсең, сага Кудайым жардам берсин, жолуң ачылсын, өрүшүң ачык, жолуң шыдыр, жолдошуң кызыр болсун, ден соолугуңу берсин. Сен эл үчүн күйсөң, Кудайым сен үчүн күйсүн. Ушу эмне тилесең, тилегиңе тилектешпиз. Жардам бергениңе миң мәртебе ыраазыбыз, рахмат. Сен дагы ушу ооруба, элдин керегине жарап, ушу элдин жигити болуп жүрө бер, укам. Кыжаалат болбоңуз, кудай кааласа, жакшы болот, кызыңыз. Сарсанаа болбоңуз. Канчага чыгып калдыңыз? 81ге. 81. Мына, урматтуу мекендештер, бүгүн 81 жаштагы 11 баланын энеси энебизден дубасын алып кетип атабыз. Энебиздин буга чейин эки баласы ушу боор цирроз оорусу менен ооруп, бул дүйнөдөн кош айтышкан. Азыр үчүнчү баласынын момундай кайгысын, оорусун, кызы кандай ооруп атса, энебиз дагы могул жерде сыздап отурганын көрүп, эмне деп сөз айтаарыбызды да билбей турабыз. Эң башкысы дуба кылабыз. Мусулмандардын, момундардын эң башкы куралы дуба дейт. Жалпыбыз, урматтуу мекендештер, дуба кылайлы. Эжекебиз азыр реанимацияда, бүгүн эле азыр кан куйдуруп, мына азыр ушундай күчтүү дарыларын алып, неме кылып атат. Кудай кааласа, жакшы болуп кетсе, иншалла, тилектерибизге, максаттарыбызга жетебиз, иншалла, баары жакшы болот. Дуба кылып коюңуздар, урматтуу мекендештер, ушу эжебиздин кызы үчүн. Өмүрүң узун болсун, сен дагы элдин керегине жарап, ушинтип тениң таза, оорубай, сыркабай. Рахмат. Балдардын өзүнө жетеби, иншалла. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн ушу балдарга тапшырсак, балдарга жеткирип, тамак ашкана кылып коесуздар. Xudoyim misollar maqsadlar bersin. O'tganlar bor, Shabon qizni konneksiyonlarda. Xudoyim birni bersin sizlarga, mingni berib, tinch, sog' qo'shgan qilib bolalarga. Рахмат, жакшы туруңуздар. Рахмат. Урматтуу мекендештер, биз бул балдар үйүндө, Жалал Абад психологический жактан ооруган балдар үйүндө буга чейин көп жолу болгонбуз, көп жолу колубуздан келишинче жардам берип келгенбиз. Азыр дагы колубуздан келишинче курмандыкка чалынган этибизден, малыбыздын этинен бул жака дагы бөлүштүрүп берсек деп тура көрдүк, иншалла. Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахмат. Рахмат. Закир. Урматтуу мекендештер, ассаламу алейкум. Дагы бир жолу баарыңыздардын айтыңыздар маарек болсун. Мен азыр биздин медиа тармагын караган Закирбек Салиевич агабыздын дагы эшигинин алдына келип турам. Мен ойлойм, Закирбек агабызга дагы тапшырганыбыз туура эле, себеби бул агабыз ушу балдар үйүндө чоңойгон, тем более агабыздын башына өтө чоң сыноо келип турат. Өтө чоң сыноо келип турат, себеби ушунчалык кыйналып өзү чоңойсо дагы, бирок көп кыйынчылыктарга моюн сунбай, баардыгына чыдап келген, бирок бүгүнкү күндө жалгыз кызы катуу ооруп атат. Аябай ооруп атат. Эртең эмес, бүрсү күнкүгө кудай кааласа билет алынды, Бишкекке учат кайрадан. Кече жакын эле Бишкектен башынан операция болуп, башында опухоль суу бар экен, ошол суудан эме кылып, трубка аркылуу ашказанга алып кирди эле. Азыр дагы кызы катуу оорлошуп атат. Урматтуу мекендештер, мен сиздерден бир нерсени гана суранам, иншалла. Азыр айтам, Закир ага, бул биздин баягы эртең мененки шалынан, курбандыкка шалынан малыбыздан үйгө Бир жакшы тамак эме кылып, дуба кылып коебуз. Андан сырткары эртең кызыңыз больницага кетип баратат, кудай кааласа. Больницага аз да болсо могу дары дармегине иштетип жаратып коебуз. Дагы да колдон келишинче жардамды беребиз. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, момундардын эң башкы куралы бул дуба дейт. Момун мусулмандардын эң башкы куралы бул дуба дейт, урматтуу мекендештер. Биз бир гана бул жер жүзүндө дубанын күчү менен, дубанын жардамы менен жашап келатабыз. Алкыш албай алтын албай, алкыш ал деп бекеринен айтылган эмес. Ошондуктан сиздерден мен чын жүрөгүмдөн суранам. Жогорудагы реанимация бөлүмүндө жаткан, боор оорусуна кабылган Жумагүл эжебизге жана дагы биз бир көкүрөгүнүн рак болуп, бир көкүрөгүнүн рак менен ооруп жаткан эжебизден кабар алып чыктык. Аны видеого тартпай эле койчу деп суранды. Дагы бир нече оорулууларды көрүп атасыздар. Анан эң башкысы Закир агабыздын кичинекей наристе бөбөгүнө бир эң сонун дуба кылып коюңуздар дейт элем. Бата кылып коюңуздар, дуба кылып коюңуздарчы, урматтуу мекендештер, ушул кыз жакшы болуп кетсин. Закир агабыздын жалгыз кызы эле. Жакшы болуп кетсе, иншалла, жалпы элибизге, сиздер менен бизге кызмат кыла турган бир алтын кыз болот эле, иншалла. Закир ага, кызыңыз жакшы болуп кетсин. Кыжаалат болбоңуз, дуба кылабыз, иншалла. Бүгүн сонун күн, бүгүн айт күн, майрам күн, кудай кааласа, бул күндөрдө жалпы көрүүчү момун мусулман бир туугандар сиздер үчүн, иншалла, дуба кылат. Кудай кааласа, кызыңыз сөзсүз жакшы болот. Эч качан баягындай үмүт үзбөңүз, кызыңыз сөзсүз жакшы болот, сүйүнөсүз, кубана турган жакшы күндөрдүн баары алдыда. Бул күндөр бизге берилген бир сыноо. Иншалла, бул сыноо да артта калат, э? Кыжаалат болбоңуз. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, Закир ага, бир кыскача эки ооз эл менен бөлүшүп кетсеңиз жакшы болот. Урматтуу мекендештер, ушу бүгүнкү бүйүк Курбан айтыңар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушу баарыбызга ушул ден соолук каалайм, ийгилик каалайм. Сага да, эмелер, чоң рахмат. Чогуу иштешип жүрөбүз. Кудай кааласа, кызым жакшы болуп кетет деп өзүм да дуба кылып атам, элден дуба алып берип атасың. Кудай кааласа, жакшы болот деп ниеттебиз. Сага да чоң рахмат. Ошол элибизге да чоң рахмат. Мен колдоп көргөзгөнгө чоң рахмат. Буюрса, жакшы болот. Баары жакшы болот, кыжаалат болбоңуз, сарсанаа болбоңуз, өзүңүздү дагы чөктүрбөңүз. Кудай кааласа, баары жакшы күндөрдүн баары алдыда, иншалла. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, биз ушуну менен Ак ниет аманат коомдук фонду бүгүн айт күнүндөгү 31-июлга карата айт күнүндөгү айт, момундардын айт майрамын акыркы видео деп койсом да болот. Себеби машинада дагы азыр бере турган жерлерибиз бар, бирок алар алыс жерлерде болгондуктан операторубуз азыр шаар жеринде калат. Мен азыр айыл жерлерине дагы чыгып кетем. Ошондуктан мен ушул жерден гана токтотуп коеюн деп тура көрдүм. Кудай кааласа, урматтуу мекендештер, бүгүн биз, иншалла, жалпысынан 80 үй бүлөгө ушундай ар бир пакетинде 2-3 килограммдан, 3 килограммдан эт тартылып, кудай кааласа, курмандыкка чалынган боодо малдын этин таркатып берүүнү аракет кылдык. Иншалла, албетте, Аллах Тааланын ыраазычылыгын алуу максатында, элибиздин дубасын алуу максатында чыныгы муктаж болуп аткан элибизге жеткирдик деп ишенебиз, иншалла. Мына ушундай, урматтуу мекендештер, ушул күндөргө жеткирип аткан Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Эмки келерки айт арапа майрамына дагы аман эсен жетип барууну Аллах Таалам насип эткен болсун. Эч кимиңиздер оорубаңыздар, жакшы болуңуздар, жакшы жүрүңүздөр. Ооруп аткан элибизге Алла Таалам жеңилден шифа берген болсун. Бүгүнкү жасаган ар бир момундардын курмандыкка чалган курмандыктарын Аллах Таалам кабыл кылган болсун. Иншалла, Аллах Таалам ар бириңиздердин дуаңыздарды кабыл кылган болсун. Иншалла, дагы да жакшы күндөрдүн үстүндө жалпы элибизди жолугуп жүрүүнү насип эткен болсун. Эч кимиңиздер жамандык көрбөңүздөр. Жакшы күндөрдүн үстүндө жолугуп жүрүүнү Алла Таалам насип эткен болсун. Дагы баса белгилеп кетейин, бүгүн Курман айт күнү биз Жалал Абад жерине бир бодо мал, бир кой союп элге таркаткан болсок, Кудай кааласа, эртең же Кудай кааласа бүрсү күнү айтылат өзү. Айт күнү кошулгандан кийин, айт намазы окулгандан нары 3 күн ичинде курмандык чалып, Элге таркатып берсе болот деген ушундай эмебиз бар. Мен аалымдар менен, устаздар менен кеңешип, бүгүн, анан эртең эмес, бүрсүгүнүн эртеси асирге чейин дагы курбан чалып, курмандыкка мал чалып таркатсаңыздар, жетишсеңиздер болот, иншалла. Биз ошондуктан эртең эмес, бүрсүгүнү Ордолу Ош жерине дагы бир мал курмандыкка чалып, ал жака дагы муктаж болгон элибизге таркатабыз деген жакшы үмүт, ниеттер бар. Дуба кылып коюңуздар. Кудай кааласа, жакшы күндөргө жолугуп жүрүүнү насип эткен болсун. Аман болуңуздар. Анан бул видеону биз мактануу түрдө эмес, башка түрдө эмес, билесиздер жакшы. Эми ким кандай түшүнсө, мен сиздерге мындай түшүнгүлө, андай түшүнгүлө деп айтпай эле коеюнчу. Ар ким акыл деңгээлине жараша түшүнүп алса болду, иншалла. Биз мактана турган деңгээлдеги инсан эмеспиз. Мактоого биз эч качан татыктуу эмеспиз. Мен дайыма айтам, мен мактоого татыктуу эмесмин. Мактоого биз эмес, бир гана жараткан Аллахтан башка эч ким татыктуу эмес. Ошондуктан дайым жараткан Аллахка мактоолор токтобосун. Биз жөн гана ортодогу себепкер жана Аллахтын ушундай бир ортосундагы себепкер болуп, ибадаттарын аткаруучу болуп жана элибиздин соопко илешүүсүнө, соопко табышуусуна себепкер болууну ушундай бир өзүбүзгө принцип кылып жүрөбүз, иншалла. Кудай кааласа, туура түшүнүңүздөр, туура билесиздер, туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Рахмат. Айт күндү жакшы тосуңуздар. Айт майрамыңыздар менен, эң башкы сонун болгон бүгүнкү майрамда оозго эмне деп сөз дагы бердим, айта турган сөздөрдүн баарын унутуп калдым. Туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Рахмат баарыңыздарга, Алла ыраазы болсун. Сиздин да айтыңыз маарек болсун, жалпы элибиздин да айты маарек болсун. Ассалам алейкум.